gel. Cihan ben özgür olmam. Sveti de var, susu da çok. Bu yerden geçiş gerek. Dağı bir çoğu. Telefonumda alsan var, başın vardı çoğu. Tayinim siz de uydu sağıp koysun deyip sorangan. Men bi. Динараджи, эми бизде сетевой маркетинг бар. Ага сиз өзүңүз жазылас, анын аркасынан 2 адам, ал 2 адам аркасынан дагы 2 адам, ошо менен биз бриллиант болобуз. Элестетиңиз? Ии, жылдыз. Койчу тамашаңды. Албетте, эже тамаша, биздин айылда мындан кийин сетевой интернет болот. Карасаңыз, мен пароль да коюп койдум. Жылдыз, сен жок болсоң эмне кылат элем? Ушунун баары эжеңдин арты менен болуп атат. Деген эмне? Сиз чакырдыңызбы? Ишин болбос. Эми сен кичинекей эмессиң. Бул кыдырмыштын баласы тие турган күйөөсү менен эртең жолго чыккан жатат, Россияга барып иштешет. Андан кийин сени чакырат. Сен барып иштейсиң, булар менен чогуу жүрөсүң. Ага чейин мектептен келгенден кийин базарга барып мага жардамдашып турасың. Түшүндүңбү? Не болду сага? Тайне, мына муну карасаңыз. Мен Кыргызстандан эч жака кетпей эле ушул жактан иштеп акча тапсам болот. Тамагыңды ичип, идиштерди жууп, мени менен барасың. Тайне, анда бүгүн мен ордума мээрим барып турсунчу. Сен эле түшүнбөйсүң. Эртең кеткени жатат. Бул жолго даярданыш керек. Бул мастер-класс биздин мектепте биринчи жолу болгон жатат. Мастер-классыңды билбейм. Мага жардам бересиң. Бас. Болду. Жөн көрсөтүм эле мага. Мастер-класс. Картошка, морковка, капуста. Эй, чириктерин алып таштап атасыңар бу? Ооба, алып атасыз. Назик. Мен уп карам. Мен кечинде мен бир жакка барышым керек болду. Бирок муну апам билбеш керек. Суранчы менин ордума жумушта туруп турчу. Бир жолу куткарчы. Макул анда. Кечинде дискотекага туфлим берип турам. 2 жолу? Ана мен эмнеге? Макул көндүрдүм.
Бирок сен мага кофтаңды берип турасың. Эй, каякка? Картошка, морковка, капуста. Картошка, морковка, капуста. Siz bugün tamam mı? Bugün tamaktan da bağlı malma da var. Sana karşı bugün. Asıl bayki, kulera cüyüm ne otasınlar? Atay nasile cirşardan beri bizge IT programları cönde sağıt kon geldi. Eğer biz şu sabahlarda okup biliyor olsak, hiç kanday başka ülkeye gitmeyle uşul ülkede kalıp, akça, go akçalar tavalağız. Geçir koyası var. Biz ne gizli, cumhurdan işte çarçap kalıştırın. Biz okuz bir adam. Atınız kim? Ben atım Cılız Bol. Çakşı, hazırlandınız. Ben bağırın uktum. Жанагы мастер класс дегенимде чогулган элден көп эле кетип калыптыр го. Укпай. Алар деген алдамчылар. Сен аларга ишенбе. Да эмне? Алар эч нерсени түшүнүшпөйт. Анан да алыска дагы көз чаптыра алышпайт. Мына мен баарын түшүндүм. Да эмне? Айланада болуп жаткан бардык нерселер сиз та жаткан жокпу? Мына мен ошол жолдон чыгыштын жолун билем. Алтыным. Алар алдамчылар. Мына мен дагы бир убакта аябай күйгөм. Ошол менин каталыгымды кайталабас экен деп атам. Түшүндүңбү? Тайны алар менден эч кандай акча сурашкан жок. Болгон өз билген маалыматтар менен бөлүшкүсү келип жатпайбы? Эй, болуп тур. Анда сен шаарга барасың. Өзүңө, ининге кышкы кийимдерди аласың. Анан үйгө келесиң. Түшүндүңбү? Алло, Тайне кандайсыз? Жакшы жүрөсүзбү? Жакшы. Кызым, кандайсың? Өзүң кандай жеттиң? Жакшы, Тайне, рахмат. Мен сизге сүйүнчү жакшы кабарым бар. Ой, болсун. Жакшыбы? Тайне, мен сизди ойлоп бул жакта агрардык институтта айыл чарба боюнча бекер курстаптым. Ал курсун каякта экен? Бул жакта агрардык институтта эле. Ай, сен мени алдап аткан жоксуңбу? Жок, Тайне, мен сизди алдабай элемин. Эгер кааласаңыз, бул жакта агрардык институтту сүрөткө тартып жиберем. Бул жакта курстарым бүтөр менен эле бакыттын кимин алып алып айылга барам. Ии, отом. Ии, баса. Клара эжен бар. Биздин тууганыбыз шаарда турат. Мен ошого чалайын. Ал сага чалат, макулбу? Ии, мелиңиздер, Тайне, жакшы туруңуздар. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Оо, кош келдиң. Жылдыз, кандай? Жакшы, саламатсызбы, эже? Жакшы. Эже, мен сиздердин курсуңуздарга окуйун деп чечтим. Окуу, албетте, азаматсың.
Анан дагы бүгүн бардык болгон акчамды ала келген. Келиңиз. Бул жактагы адам кооз экен. Буйурса сен ушул жерде окусаң, мындан дагы кооз, мындан дагы сонун жерлерди көрөсүң. Сумма толгу эмес го? Эч нерсе эмес, бизде акция болуп жатпады эле. Рахмат эже, ишеничиңиздерди актайм. Макул, эртең-эртең менен көрүшөбүз. Көрүшкөнчө, саламатта туруңуз. Акция. Технологиялар паркына келдик. Бул жерде Кыргызстандагы аябай изденген, жаш, акылдуу балдар иштешет. Кудай буйурса, кээ бир программисттер менен бүгүн жолукканга дагы мүмкүнчүлүктөрүңөр болот. Ал эми ага, салам. Бизге ошол программисттер менен тааныштырууга, баарлаштырууга жардам берчү жигит программист өзү, абдан белгилүү ютубер Тимур. Жириңиздер. Бул сүрөттү мен тарткам. Тамаша. Жылдызды. Ага. Сиз жөнүндө көп нерсе угуп жүрөм. Абдан мыкты, кыйын кыз деп. Любица да ашып кетет дейт го, буйурса. Жоо, ага жетиш кайда? Жетер жаңы кыз келипсиң, командага как раз келип калдыр. Барыңыздарга салам. Кандайсың Жылдыз? Жылдыз, Дони мен досум, ютубер, тоже мадан, тоже друзья. Вот, Жылдыз. Жылдыз, бизде жаңы долбоор бар. Биздин командага кошул. Мадан болсо толук маалымат сайып кетет. Негизи биз Amazon менен чогуу 2013 жылдан бери бирге иштеп келатабыз. Буга көп салымды Донинин YouTube аркылуу жакшы жарнамалары. Саламатсызбы? Салам. Мага долбоорум аябай жакты. Элер ал конкурска жибермейби? Эгер утпай калсакчы? Буйурса? Утабыз. Анда мен моңарды кайра оштон жазып чыгайын, э? Ошентесиң го? Эй. Жакшы, жакшы, Кудайга шүгүр. Өзүң. Кудайга шүгүр. Мен ага кабатырланып. Ой, аракет кылып эле атат. Бош убактысын кетирбей жазат, окуйт. Баары жайында. Мен көз салып атам. Кабатыр болбой эле. Чынын айтсам, анча эмес. Айна, ооруп калгансыңбы? Бакытта ооруп калды. Мен дагы. Кабай. Эми сен кийи берби алтыным, өзүңдү карман. Азыр жашоо деген татаал. А бирок
Силер жылдыздай кыз турганда эч качан кор болбойсуңар. Жылдыз пайдалуу нерсени үйрөнөт деп үмүттөнөм. Чарбага пайдасы тиет деп. Бу дептерлерине караганда эч кандай айыл чарбасына тиешеси жок. Я. Түшүнүксүз сандар. Ал айтпады беле. Айыл чарба окуусунда деп. Клара, сен адашып аткан жоксуңбу? Адашып аткан жоксуңбу дейм. Кызың менен өзүң сүйлөшчү. Менин чал сени алдап койгон окшойт. Алло. Алло, Тайне, кандайсыз? Мен барым билем. Дагы калдадыңбы? Тайне. Сен ал жакта көңүл ачып жүрө бер. Бул жакта мен жалгыз темселеп жүрөйүн. Жардам берген бир жан жок. Токтосоңуз мейске барын түшүндүрөм Тайне. Мен азыр мэримдин боюнда бар экен. Жумушу жок, иш таппаптыр. Күйөөсү качып кеттир. Эми алдагы келет бул жака. Бакыт. Бакыт да ооруп калды. Абалы начар. Сен өзүң жөнүндө гана ойлосуң. Биз жөнүндө эч кандай ойлобойсуң. Угуп кой. Өзүм кыялымдагы нерселерде жүрөм Тайне. Сен алдагандагына билесиң. Уккум мени. Бул жака келем деп ойлобо. Бул жака кадам басып келбегин. Ыйлап атасызбы Тайне? Токтосоңуз. Келбегин бул жака. Уктуңбу? Келбе. Бүгүн биздин конкурсубуздун жыйынтыгы чыга. Жылдызды көрдүңбү? Көрдүм. Кечтен бери. Кечеүн мурдан көрдүм. Кеттик. Тайне, Тайне, кечирип койгузчу. Мен күнөөлүүмүн. Кечирип койгузчу. Thank you.
Саламатсыз ба? Кирсем болобу? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Кечиресиз. Мен билген эмесмин. Сизди дагы билет го деп ойлогом. Чалып сурап койсом болмок экен. Ай, шаардыктар силерди такыр түшүнбөйм. Кыздын башын айланттыңар. Же атасы болбосо, же энеси болбосо, ал кызды окутуш үчүн же таанышым жок, же акчам жок. Мен сизди түшүнүп турам. Мени дагы атам жалгыз чоңойтту. Апам кичинекей кезинде эле кыз болуп калган. Окуйм деген, компьютер үйрөнөм деген дабалатым болбогондо, мен дагы деле ошол айылда жашап жүрсөм керек эле. Сен эмне айылдыксың? Ооба. Ошон үчүн таланттуу балдарга жардам бергим келет. Картошка мен бала чагымда эң даамдуу тамак болчу. Бир казан кылып кооруп алып, тоё жегим келчи. Билесизби? Жылдыз аябай мага окшош. Алдагы жашоосун өзгөрткүсү келет. Ал аябай таланттуу, акылдуу, күчтүү. Сиз эң сонун тарбия бергенсиз. Ушунун баарына өзүм жеттим дечи. Ооба. Ошон үчүн мага окшоп балдардын кыйналышын каалабайм. Билесизби? Караңызчы. Караңызчы, Жылдыз кандай сонун долбоор жасады. Эл аралык долбоор 50,000 долларга. Эгер ушул долбоор өтүп кете турган болсо, анда айылга свет келет, суу киргизет. Жылдыз ба? Алтыным, биз жеңдик. Арзан кылышты билдим.